Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 15 ноябрь 2024 жыл. Мен сиздерге шаардын сонун жеринде жайгашкан, мына ушул Golden House курулуш компаниясы курган, бүткөрүлгөн, техпаспорттары берилген жаңы новостройка домдун тогузунчу кабатынан сатыла турган үч бөлмөлүү даяр квартира тууралуу маалымат бермекчимин. Техпаспорту бар, суу, свет, газ, отопление баардыгы киргизилген. Анан мына домдун алдын караңыздар, ушундай сонун шарттары болуп, секин секин жасалып аткан учуру. Мен сиздерге келүү жолун түшүндүрөйүн. Эгерде сиздер мына Ноокатский подъем тараптан Ак Тилек тарапка чыкканыңыздарда, Мамуров көчөсү Калилин көчөсү менен кесилишет, билесиздер. Ошол эки көчөнүн кесилишинде ушул домду көрө аласыздар. Мындайча айтканда, адреси Ноокатский подъем менен Ак Тилектин ортосунда жайгашкан. Же болбосо Араманский тараптан келген болсоңуздар, Калилин көчөнүн аяк тарабы болуп калат бул жер. Эми билесиздер, туугандар, адресин. Сатылуучу квартирабыз могул мен бет маңдайымдагы ушул подъездде, тогузунчу кабатта болуп калат. Мына, туугандар, бул домдун көчө тараптан көрүнүшү өтө чоң болуп, сонун болуп бүткөн. Караңыздар, мен турган жер бул Калилин көчөсү. Араманский тараптан жүрүп келсеңиздер болот. Кааласаңыздар, Ноокатский подъем же болбосо Ак Тилек микрорайону тараптан дагы бул домдун алдына жүрүп келе берсеңиздер болот. Жолдору өтө көп, туугандар. Анан мына ылдый тарабы торговый центр болот. Глобус дагы ушул биринчи кабатка ачылат экен, туугандар. Жакшы жери, туугандар, лифт иштейт. Мына караңыздар, азыр эле лифт менен чыктык. Чоң лифти бар экен, чыгып келе бересиздер. Анан сол тарапта сатылуучу квартирабыз жайгашкан. Үч бөлмөлүү, ремонту дагы сонун болгон даяр квартира экен, келип эле жашай бересиздер. Жалпы аянты 63 квадрат метр. Суу, свет, газ, отопление баардыгы бар, техпаспорту дагы бар, туугандар. Эч кымсынбай, кудай буюрса, келип эле жашай берет экенсиздер. Анан эми кээ бирки домдорду билесиздер, техпаспорту качан берилет деп ойлонуп жашап жүргөндөр деле бар. А бул жерде баардыгы даяр экен. Так, туугандар, биринчи киргениңиздерде бул холл плюс коридор. Караңыздар, киргенде эле ушундай экен. Могул жакта чай ичип, сүйлөшүп, телевизор көргөнчө отурсаңыздар болот. Анан мына квартирада эмнени көрүп аткан болсоңуздар, баардыгы калат экен. Мына деле, мына кровать деле, мисалы, двухъярусный экен, эки адам жата турган. Тартсаңыздар эле, двухъярусный болуп калат. Так, бул жакта болсо санузели, бул жакта болсо кухнясы, бул жак болсо детский. Ата энелердин уктоочу бөлмөсүнө мына кухня аркылуу кирип чыгып турасыздар. Кыскасы, баардык бөлмөлөрдүн өзүнүн эшиктери бар, отдельно отдельно. Мына караңыздар. Жакшы, мына киргенде өтө кең экен, сонун, мага жакты. Анан квартирадан эмнени көрүп аткан болсоңуздар, баардыгы калат. Мисалы, мына бул жагы санузели, ванна, унитаз, стиралка, ресторан, баардыгы бар экен. Вытяжка деле иштеп аткан учуру. Азыр мына кухнясынан баштай берейин. Булар суу, свет, природный газ, центральный отопление баардыгы бар. Техпаспорту дагы бар. Отопление батарейкалары орнотулган, айнек терезелер пластик. Холодильник, стиралка, кухонный гарнитур баардыгы жаңы, баардыгы калат. Мына газовый печкасы деле бар экен. А бул жак болсо могул газдын трубасы болуп калат. Так, бул болсо баарыңыздар эле билген родительский, ата энелердин уктоочу бөлмөсү, кудай буюрса. Караңыздар, сонун. Жакшы. Ылдый тарабы ламинат паркет, дубалдар обой, потолоктору гипсокартон, натяжной сыяктуу болуп, колдон келишинче сонун болуп жасалган, туугандар. Так. Эми, туугандар, кийин ээсине чалып, өзүңүздөр дагы келип, дагы да бир толук маалымат алып кетесиздер. Занавескалары деле илиниптир, баардыгы даяр. Лайктан басыңыздар, дос тааныш, тууган уруктарыңыздарга ушул видеонун ссылкасын жөнөтүп коюңуздар. Балким, ушундай сонун квартира издеп жүргөндөр. Так, бул жагы баарыңыздар эле билген детский, айнек терезелери бар. Ушундай. Бул жакта эми, кудай буюрса, балдардын уктоочу бөлмөсү болосуздар. Жалпысынан үч бөлмөдөн турган, үч бөлмөгө жасалган квартира. Жалпы аянтын айттым, 63 квадрат метр. Анан, туугандар, эми сиздерге баарыңыздарды кызыктырган баасын айтайын. Канча дей турган болсоңуздар, 75 000 долларга бааланды. Могул жерде эми караңыздар, үч бөлмөгө жасалган. Анан квартирадан эмнени көрүп аткан болсоңуздар, баардыгы калат экен. Ошол информацияны дагы эске алып коюңуздар. 63 квадрат метр, баасы болсо 75 000 доллар, анан кеми бар. Баарыңыздарга ийгилик. Квартирадан эмнени көрүп аткан болсоңуздар, баардыгы калат экен. Мына ушундай балдарына дагы лампалар орнотулуп, анан келишинче сонун ремонт болгон.